Урматту Аралаш Мушташ өнерінің бұйырмандары, есіңіздерге салу төлі бұл Нарын шарында VF 59 Pro Fight 24 турнири. Біз ошентіп на 17-ші жұпқа жетіп келдік. Азыр Джавахир Умирзаков менен Умар Сүйінов. Умирзаков! Джавахир! И его соперник в синем углу. Весовая категория 71 килограмм, рост 79 сантиметров. Ему 22 года. Победитель WF Selection. Победитель TFC 1, TFC 2 и SFC. Профессиональный рекорд. 2 победы, 1 поражение и 0 ничьи. Мастер спорта по ММА. Команда Fighter KG. Сой Юнов! Умар! Бойцы в середину. Умар Сүйінов, кыргызстандык мушкер. Ал көк мұштан чықты. Жена натандашы Джавахир Умирзаков өзбекстандық. 22-де Умар Сүйінов та 22-де Умар Сүйінов Баткен облысы Сүліктө шарынан. Бирок азыр өзі Бишкекте жашап, нашыл машуларын Бишкек шарында Fighter KG клубында өткөр келеді. Бірінші раунд башталды. Умар Сүйінов VF Selection жана TFC 1, TFC 2 жана CFC турнирлеринде ийгилик жараткан. Азыр мына булардын беттеши өтө мына динамикалуу түрдө өнүгүп атат. Булардын салмагы 71 килограмм экенин эске алалы. Жана азыр атандаштын артына өтүп кеткенге Умар Сүйүновдо мүмкүнчүлүк болду. Жок, бирок мойнун алдырып койбойт болду экен. Өзүн кайсы абалда калып калбаса деген тирек. Жана Джавахир Умирзаков бул Надыр Кадыровдун шакирти Ахмат спорт клубунан. Ахмат спорт клубу албетте өтө белгилүү жана көптөгөн мыкты мушкерлерди чыгарган. Ошондуктан биздин бул жуптагы мекендешибиз дагы оңой жоготуш келген жок. Умар Сүйінов буга чейин 3 ирет октагонго чыгып экөөсүндө жеңүүчү аталган. Жана Умар Сүйінов ошентип мына далысы менен жерде турган учуру. Жана азыр ушул германдардын баары демин ичине катып турган учуру, себеби авал бул жерден биздин мекендештин пайдасына ачык эмес. Биринчи раундун болгону 2 минутага жакын убактысы гана азыр артта калды. Умар Сүйінов 1,79 сантиметр, өзбекстандыкка караганда 9 сантиметрге бою узун, бирок эми мына ушундай бойдун пайдасы партерде таптакыр тийбей калары белгилүү. Мына буттан атандаштын бутунан кармап туруп сокку узатып атат Джавахир Умирзаков. Жана кайрадан туруп беттешти өткөрүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болушту. Биринчи номер менен Улар Сүйінов иштегиси келип, мына акырындап атандашын артка чегинтүүгө аргас кылып атат. Ошол TFC 1, TFC 2 жана SFC турнирлеринде өзүнүн күчүн сынап жүргөн Умар Сүйінов буга чейин ушул VF'тин алкагында бир гана турнирге катышкан. Ал эми башка беттештери ал мына ушул бүткүл дүйнөлүк Иртаймаш федерациясы эмес. Азыр кандай сонун да алыстан узатылган ылдыйкы жаакка сокку, жеп сокку, бирок бир топ таасирдүү болду деп айтсак болот. Мидл кик мына тулку бойго өтө так таамай кабырга тушка ушунчалык так тие турган болсо атаандашты нокдаунга, нокаутка кетириши дагы ыктымал. Ушул соккулардан дагы абайлаш керек болот. Жана бири бирин мына ушул акмалап кимисе биринчи кыймыл аракет жасаса ошого каршы реакция менен ийгилик жаратууну аракет кылып атышат. Умар Сүйінов мына
бұл жерден лоу кекті ішке ашырды. Ақырын ұшыл қолды созып-созып-созып тұрып, андан кейін чалға чығуыны бұйыр отат. Умар Сейіновтың секунданты Файтер Кейджи клуу, албетте бір топ алдағы бұқтың үшкелерде чығарып жүрет. Мына қадымкіде беттеш жандана баштады. Азыр ұшыл бір нокаут жыттанған соққын ұзатты ле, бірақ ал тибей қалды. Ошол эле учурда Жавахир Өмүрзаков дагы колун соккулары менен жооп берип атат. Мына азыркы 1-2 соккусу дагы максатына толук жетпесе дагы бир аз ушул ылдыйкы жаакка жакындап баргандай болду. Бирок Умар Сүйүнов мына темирдей эле кабагым кашым дебестен ишенимдүү турат. Мына чыныгы, мына мушташ ушул жерде орун алып атат. Эми гана партерге которулду. Бул эки мушкер ал учурда биринчи раунд аягына жакындап калды. Андыктан бул жерде кайсыл бир мушкер азыр упай чогулта алат деп айтуу кыйын. Болгону 10 секундка жакын чыдап коюш керек дагы. Биз эми эки мушкердин ортосундагы экинчи раундду көрө тургандай болуп калдык. Өтө кооз, көзгө толумдуу, германдардын чындап мындай кычуусун кандыра турган беттешти ысынштоодо экөө. Экинчи раунд башталды. 71 килограмм салмак чемпиондугундагы Жавахир Умирзаков жана Умар Сүйүновтун ортосунда биринчи раундда экөө тең өтө активдүү болду. Умар Сүйүновтун дагы Жавахир Умирзаковтун дагы өтө жакшы соккуларды биз көрө алдык. Эми ортодогу тыныгуудан кийин секунданттардын жакшылап кеңешин угуп алып, эми Умар Сүйүнов абалды бир аз өзүнүн пайдасына чечүүгө аракет кылып жаткандай өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны мына сактап алды. Аралык ал үчүн толугу менен өзү каалагандай. Биринчи номер мени иштеп атат, ал эми Жавахир Умирзаков атаандашын каршы эпкинден кармагысы келет. Мына азыр бир сол жаакты көздөй соккузатты дагы ошол замат белге кирип келди Умар Сүйүнов. Эми ушул жерден азыр чабуулга чыгыш керек болот. Мойнун алдырып койбойт болду экен. Акырын мына чыканак менен башын басып туруп, демек ошондон кийин мойнун чыгарып башын чыгарып кетиш керек болот. Муту ыкмасы менин оюмча бул жерде ишке ашпайт го дейм. Эгер деле бул жерде ушунчалык аягына чейин чыдап ушул таптакыр башын кое бербей мунтуп кетпесе, мына бул абалдан кутулуп чыкты Умар Сүйүнов. Эми чабуулга чыга десек жок, тескерисинче азыр үч бурчтук ыкмасына алдырып койчудай болуп атат. Жана бир колун кошо муунтуп атат окшойт. Бул ыкма өтө кооптуу. Түз эле Жавахир Умирзаковду жеңишке жетелей турган ыкма колдонулуп атат. Бирок мекендешибиз Умар Сүйүнов азырынча багынып бере элек. Азыр болсо колун кайрып кетүү аракетин көрөбү. Жок, башы деле дагы деле болсо башы мына ушул үч бурчтуктун ичинде экен. Мына бет талаштыра чабуулдар ишке аша бериши керек. Антпесе муунтуп кеткенге аракеттер көрүлүүдө. Башын ой азамат, мына башын ушул жерден чыгарып кете алды. Мына эми чындап мына жиндинген сыяктуу Умар Сүйүнов германдардын кадимкидей колдоосу астында мөндүрдөй мына жааган соккуларды узатып атат. Беттеште Мирбек Буларкиев токтотту. Азамат, мына Умар Сүйүнов германдар канчалык мына ыраазы болуп азыр Умар Сүйүновду колдоп турушту. Беттеш деген дал ушундай болушу керек. Умар Сүйүнов
Кыргызстандын намысын чындап эле ушул жерде коргоп калды десек болот. Канчалык ыңгайсыз абалда калганына карабастан, ошол учурдан кутулуп чыгып туруп, Мустеко бостук соккуларды узатып, жеңүүчү аталды. Техническим нокаутом победа одержал Сайюнов Умар. Умар Сыйынов Баткен облысынын Сүлүктү шаарынан Бишкекте жашап, Fighter KG спорт клубунда машыккан 22 жаштагы Умар Сыйынов. Эми ушул жеңишинин сыйлыгын алып жаткан учурда Умар Сыйыновду жеңиш менен куттайбыз.